Комната, мына, көргүлө, 12де, 13ден жатабыз. Кудайым, биз умрага барып, Алланын үйүнө барып келсек, мына биякта бизди кыйнап атат, мына. Жорабай Иминов ушул жылдын март айында умра сапарына барган. Жугуштуу коронавирус илдетине чалдыккан эмес, бирок Кыргызстанда киргизилген карантинден улам сапардан кайткандан соң дароо обserвацияга алынган. O'sha sharoit, o'sha bitta choyxonami, bir narsa edi ekan. Ал жак бир чайканага окшогон жер эле. Жалгыз гана ашканасы, ажатканасы бар экен. Аял эркек болуп нөөмөт менен киргенге туура келди. Ашканада аялдар менен кошо кирип тамактандык. Өтө кыйналдык. Акыры интернет тармактарда тараттык. Андан кийин айыл өкмөт жана Улукбек бизге жардамга келди. Улукбек өзүнүн жеке клиникасын пайдаланууга берди. Эртеси эле бизди көчүрүп алып келишти. 15 күндөй бул жерде жаттык. Шарттары жакшы. Чайканада ванна да, суу да жок болчу. Бул жерде баары бар экен. Рахмат ушул жигитке. Rahmat shu yigitga, bizni yaxshi qarab, yaxshi davolashdi. 15 kundan keyin chiqib ketdik. Rahmat shu yigitga. 2020-жылдын башында бүткүл дүйнөгө булук салган коронавирус март айларында Кыргызстанга да кирип келди. Кичи ажы зыяратына кеткен кыргызстандыктар сапардан кайтаары менен обсервацияга алынып, оорунун алдын алуу чаралары көрүлө баштады. Mana shu pandemiya boshlanib qolib, o'sha borganimizda ham Arabistonda pandemiya boshlanishiga ro'para kelib qolibmiz. Умра сапарыбыз да Сауд Аравиясында пандемия башталганына туура келип калды. Кыргызстанга кайтканыбыздан кийин бир эки күн өтүп, бизди обсервацияга алып койду. Ал жерде мамлекет тарабынан азык түлүктөр берилип турду, бирок шарты начардыгына байланыштуу жардам сурап, өкмөткө, Улукбек ажыга кайрылдык. Yaxshi emasligidan biz hokimiyatga, Ulug'bek hoji akaga iltimos qildik. Пандемиядан улам калк кыйын абалда калды. Кимдир бирөөлөр азык түлүккө, кимдир бирөөлөр дары дармек, медициналык шаймандарга муктаж болушту. Умра сапарынан кайткан зыяратчылар болсо обсервациянын начардыгынан кыйналышты. Ушундай учурда калкка жардам берген беришен инсандардын катарын Улукбек Газиев да толуктады. Ал өзүнүн менчик клиникасын пайдаланууга берерин айтып, айыл өкмөтүнө кайрылган. Endi bu pandemiya degani bu elni boshiga tushgan bir dard ekanda, balo ekan. Бул пандемия деген элдин баарын түшкөн дарт экен. Мындай убакытта карап отурсаң болбойт. Эл кыйналып жатабыз дегенин угуп, райондук акимчиликке барып, клиникамды иштеткиле, эмне жардам болсо, биз даярбыз дедим. Тез жардам унаасын поликлиникага бердим. Врачтарыбыз да жардам беришти, 5 ай акысыз пайдаланышты. Скорый imizni poliklinikaga berdik. Скорый imiz poliklinikada ishladi. Bu yoqni davlatga o'tkazib berdik, vrachlarimiz ham yordam berdi. Улукбек Газиев менчик клиникасын калкка берип коюп, өзү четте карап тура албады. Ал бейтаптар үчүн кычкылтек концентраторун чет жерден алдырып келди. Moskvada o'g'lim ishlaydi. Moskvada bolalarga aytdim. Bolalarga aytsam, ular Москвада уулум иштейт, ага айттырдым. Жолго каттай турган шоферлор аркылуу аппараттарды жиберди. Өзбекстанда тааныштар бар болчу, аларга телефон чалып сурандым. Алар атайын медициналык кийимдерди жиберишти. Спецовка larni berishdi. O'zbekistonda chiqar ekan, olib kelib, uni klinikada ishlatdik. Кымбат дарыларды алганга шарты жок адамдарга бекер дары дармек таркаткан Улукбек аке кызыл зонада иштеген дарыгерлерге өз чөнтөгүнөн каражаттарды берип, аларды колдоп кубаттап турду. Klinikamizga hamma narsalarni, biz so'ragan narsalarni yetkazib kelib berib turdi. Улукбек ага клиникабызга биз сураган дарылар, клексан, аба концентраторлорун жеткирип алып келип турду. Жолдор тосулуп калганда, тез жардам унааларынын өтүшүнө көмөк көрсөттү. Аба концентраторлорун Достук чек арасынан алып өттү. Бишкектен алып келип, чоң жардам берди. Do'stlik, O'zbekiston chegaralaridan olib o'tishlik кислородный концентрат. Анан красный зонада иштеген медиктерге, врачтар, ошолордун баарын кийим кечектерин, мына бизде өзүбүздүн кийимдерибиз бар защитный, ошолордун баарын сиз, ошол кийимдердин баардыгын алып берип жатты. Еще плюс бул жетекчибиз тамак ашын да карап жатты, обед, завтрак, ужин дерин өзүнүн жанынан жардам берди. Пандемия Кыргызстанга оор сыноо алып келди. Карантин учурунда шарты оор үй бүлөлөрдү азык түлүктөн жардамга муктаж кылган болсо, материалдык жактан жетишээрлик мүмкүнчүлүгү бар инсандарды башкаларга жардам берүүгө түрттү. Ош облусунун Кашкар Кыштак айыл өкмөтүндө да ишкерлер, колунда бар кишилер жана жаштар демилге көтөрүшүп, калкка жардам берүүгө ашыгышты. Өзүбүздүн жашоочулардын баягы аярлуу катмарларын, муктаж болгон үй бүлөлөрдү аныктап, ошолорго жардам боло турган муктаж. Үй бүлөлөрдү аныктап, ошолорго иш чара иштеп чыкканбыз. Ошол мезгилде биздин колубуз, учубуз куур эмес экен. Биздин элдерибиздин арасынан ишкерлерибиз, баягы жүрөгүнөн элин сүйгөн адамдарыбыз чыгышып, өздөрү айыл өкмөткө кайрылып, бизден кандай жардам керек, элге продукты жагынанбы, кайсы жагынан болсо дагы биз жардамга биз даярбыз деп туруп, өздөрү инициатива көтөрүп келишкен. Ошолордун ичинен мына Казиев Улукбек, Исмаилов Алижан деген, Вахитов Алишер, андан сырткары өзүбүздүн депутаттар, анан өзүбүздүн аппарат кызматкерлерибизден, анан дагы башка дыйкан чарбалардан, элдин ичинен чыга берет экен жаштарыбыз, мына Мөнөктөн, Кенжекулдан, Бекжар, Алгабас, дагы башка айылдарыбыздан жаштар өздөрүнчө уюшуп, жанагы фонддорду түзүшүп, акчалай топтоо кылып туруп, анан кийин ар түрдүү жардамдарды бере башташты. Албетте, сыноолуу күндөр артта калды. Бирок ошол учурда эли үчүн ар кандай жардамга даяр тургандар болду. Эми тынчтык болбосо тапкан акчабыз деле эч кандай маани бербейт экен. Андай учурда карап турсаң туура келбейт да, колубузда бар экен, болушунча жардам бердик. Колубузда бар экен, колдон келгенче жардам кылдык. Бул биздин кыргызстандыктар.